Ассалому алейкум, замандаштар! Ажабыздын бут кийимин көргөзөйүн. Ажабызга барып келдим, аябай сонун кабыл алды, аябай сонун. Атаң оозу курайын, эмне соц желилердин баарын неме кылып атасың, көтөрүп атасың деп, ушундай бир жылуу мамиле менен, мындай өтө жөнөкөй, мындай ушундай мен карапайыммын да, ушундай карапайымды ажо күтүп алат деп ойлогон эмесмин, айлаган эмесмин. Мына, бут кийимди кийип көрдү. Могул боону мен чечкен жокмун, атайын өзү байлады. Могул боону президенттин өзүнүн колу тийди, өзү байлап кийип көрдү. Мына, президентке деп тигилген бут кийим ушул болчу. Мына, замандаштар, бүт баары кожа, Кыргызстандын өндүрүшү, кожасы. Могул тигиштери жакты, ушулар сонун болуптур деди. Анан кемчиликтерин да айтты. Аябай көсөм киши экен, аябай көсөм киши экен. Кемчиликтерин да айтып: «Алмаз, кудай буюрса, бренд кыл, мен муну Кыргызстандын ичинде кийип жүрөйүн, эми сырткы өлкөгө дагы, чоң чоң жолугушууларга кийгендей дагы Давирди жаза», — деди. «Аны мындан жакшы жаза», — деди. «Макул», — дедим. Мында кемчиликтери бар деп мен дагы моюндадым, кемчилиги бар деп. Жакшы, эми өтө күчтүү мотивация болду мага, өтө күчтүү мотивация болду. Анан баарыбызга кызыгы, ажо кур кол койгон жок. Бренд болсун деп, жакшы ой тилегин айтып, кур кол кетпе деп, эмгекти 10 000 долларга баалады. Мен кубанып турам. Эмгек кылса, артынан ушундай чоң үзүр келет экен. Мен кубанып турам, ажого ыраазычылык билгизем. Ушунчалык карапайымдан бери сөзүн угуп, үнүн угуп, кабыл алып, эмгегин баалаган. Мен жакшы ниет коюп баштагам, бирок максатына жетти, күтүп алганы андан да жакшы кабыл алды. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, өзүмдүн атыман, ушунча мени колдоп турган элдин атынан сизге ыраазычылык билгизем. Мен дагы чоң жоопкерчилик алдым. Кудайым буюрса, ушу Кыргызстандын булгары бут кийимин, булгардан жасалган буюмдарды дүйнөлүк брендке кол эмгек кылып чыгарганга аракетимди кылам. Ал эми кудайым буюрса, сиз эмгекти баалап бергениңизге мен мына могул балка, ушул кайчы, анан китайский бычак, ушулар менен аракет кылып, ушул бут кийимди 3-4 күн жасадым эле. Эми буюрса, бул акчага машинкага келатып эле заказ берип койдум. Мени убагында акчам жок кезде Жумабек деген бала мага машинка берди эле. Ал балага чалдым: «Баягы машинкаңдын акчасын берейин, анан калганына машинка алып келип бер», — десем, «Макул» деди. Замандаштар, мен ыраазымын баарыңыздарга, мени күндүр түндүр ушинтип колдоп аттыңыздар. Дагы чыгарылыштарды ичинде кандай дагы алдыга жылдырам, анын баарын чыгарып турам. Ал эми ушул күндө мен береселерим бар. Сиздер болсо акчаны көрүп алып, мага бергиле дебеңиздер. Мен буга чейин кандай ай сайын берип келатсам, ошондой эле берем. Бул акчаны, кудай буюрса, машинка, инструмент алганга салам. Анан оборудованиямды көбөйтүп алсам, сиздердин бере турган тыйынымды бат эле берип кутулам. Бири бирибизди туура түшүнбөн кабыл алалы. Баарыңыздарга ийгилик жана урматтуу эл башчысы Садыр Нуркожоевич, сизге үй бүлөм атынан, иштешкен командам атынан, ата энем, эл журтумдун атынан ыраазычылык билгизем. Кудайым буюрса, кийинки чыгарылыштарда чыгат, бирге алдыга жылабыз. Замандаштар, кудай буюрса, кол жакшы көндү, кол жакшы көндү. Обувь менен иштеп атып, биздин президентибизге Кыргызстандын өзүнөн чыккан, Кыргызстандын өзүнүн өндүрүшүнөн чыккан кожаларды, мисалы, могу Булгар заводунуку, бул овчина, овчина деп коет, бут кийимдердин ичинде болот. Анан бул аябай жумшак болот да, аябай жумшак болот. Могул болсо уй тери, могул уй тери. Анан гладкий кылып туруп, могул уй териден, подклад ын овчинадан кылып, таманын болсо такасын, подошвасын могу чепрак деп коет. Бул атайын ошо бут кийимдердин астына коет да. Азыр деле эң кымбат жана доллар турган бут кийимдердин астында чепрактар ушулар, ушундан коет. Бир сөз менен айтайын, замандаштар, биздин президентибизге Кыргызстандан өндүрүлгөн кожалардан бут кийим тигейин деп чечтим. Тиккенди дагы ручной работа, бир машинка колдонулбайт, бир машинка колдонулбайт, жип колдонулбайт. Бүт кожа менен кожаны кайып, ошол калыпка келтирип, мындай айтканда, необычный, өзгөчө, өзгөчө кылып туруп, ажобузга бир белек кылып атам. Анткени кыргыз элинен дагы, кыргыз элинде да ушундай өндүрүштү аракет кылалы деген менин оюм, максатым ошону брендке айландыруу. Кыргызстандан дагы ушундай ручной работа, кол эмгек дүйнө жүзүндө, негизи кол эмгек дүйнө жүзүндө бааланат. Ал эми ошол эле бааланган кол эмгекти брендовый деп коет эмеспи? Брендовый, мисалы, кожа бренд да, кожа өзү бренд да. Материалдардын арасында кожа өзү бренд. Бренд буюмдардан жасасак, анда бренд болгондо өтө мындай ылдам таанылат, ылдам болот. Ошондуктан, замандаштар, лайкты басыңыздар, эфирди бөлүшүңүздөр. Ушул биринчи чыгарылыш. Азыр жазып аткандардын баарын бүткөндөн кийин кандай кылып президентке алып барып беребиз, кандай кылабыз, ошонун баарын бирге бололу, бирге кеңешиңиздерди бериңиздер, лайктан басыңыздар, бөлүшүңүздөр. Анан мындай бир кеңештериңиздер болсо, кеңешиңиздерди жазыңыздар. Менин максатым президентке бүт баары кыргыз уюнун терисинен, Кыргызстандан ийленген кожалардан ушундай колго бир станогу жок ушундай бут кийимдерди жасасак болот, ушуну брендке чыгарсак болот. Ошону дүйнө жүзү бүгүнкү күндө, буга чейин дагы кол эмгекти баалап келген, демек, бат бренд болот. Ушундай бир ой менен баштадым, замандаштар. Ушул кожанын баарын тааныштырып атканым ошол. Мына чепрак, муну таман жасайм, таман такалап жасайм, муну подклад кылам, муну бут кийимдин үстү кылам. Анда эмесе, давайте, лайктан басыңыздар, эфирди бөлүшүңүздөр. Баштадык ишти, бисмилля. Бүгүн канчасы? 26сы. Бүгүн 26сы. 28 экен. А, 28и. Кечээ айып болду, бүгүн 28и. Бүгүн баштадык, замандаштар. Түшкү саат 1ден өттү, 1ден бир 10-15 мүнөт өттү. Баштадык, замандаштар. Президентке деп жасап баштабадым беле жана кожаданчы. Бүгүн саат 1ден 15 мүнөт өткөндө баштагам, 5,5 саат болду. 5,5 саатта моундай кылып туруп кердим, подкладын кылып, сыртын салып, көрдүңүздөрбү, мондай туюк чыкты, туюк. Эч жеринде шов жок, бир жеринде шов жок. 5,5 саат кетти. Олтуман тура элекмин, азыр олтуман тура элекмин, ушунчалык ынтазарлык менен жасап атам. Мына анын астына кожа салдым, бул жерине ступенатор салдым. Эми кудайым буюрса, могунун баарын азыр тешем дагы, кожа менен кайып тигип чыгам, кожа менен кайып тигип чыгам. Анан, замандаштар, мен сиздерге ыраазымын. Азыр 5,5 саатта жакшы просмотр болуп кетип атыптыр. Дагы лайктан басып, комментарийлерди жазып колдоңуздар. Минтип да жазышыптыр кээ бирөө: «Президентке подхалимденбе, президент сен бут кийимиңди кийбейт, сен мага бут кийим жасап бербей койгонсуң», — деп. Ушундай кээ бирөөнүн таарынычы бар экен. Анткени себеби мен башка бир модельдерди жасабайм, ошон үчүн кээ бирөө мен айтканды жасап бер дей берет, жасабайм да. Ошондой адамдар бар экен. Анан «Президентке эмнеге подхалимденип атасың?» — деп. Жок, мен президентке подхалимденген жокмун. Замандаштар, мени туура түшүнсөңүздөр, мен президентке Кыргызстандан чыккан кожалардан ушундай ручной работа кылып, дүйнө жүзүнө кыргыздын брендин чыгаралы деп атам. Бул жерде мен мына могул балка, могул плоскогубцы, китайский могул бычак, ушул үчөө, анан могу штуцер, ушу менен эле иш кылып атам. Бул жерде машинка, чоң чоң станок, эчтеке жок. Бул жерде таптаза кол эмгек, таптаза кол эмгек. Мына, замандаштар, көрсөңүздөр, мына ушундай. Бул эми интернетте аябай кымбат бут кийимдер бар, ошолор ушундай цельный чыгат. Эми буюрса, могу жерине мындай кылып жасайбыз, аны дагы чием, аны да көргөзөм. Азыр ушул жерге чейин келгенин бир көргөзүп коеюн дедим. Замандаштар, лайктан басыңыздар, бөлүшүңүздөр. Мен, кудай буюрса, бүгүн түндө бүтүрөйүн деген оюм бар. Эгер алым жетсе, аракетимди кылам, бүтүрөбүз. Бүгүн болбосо, эртең бүтүрөбүз. Бирок сиздерге мен бат бат чыгарып турам. Сиздер бөлүшүңүздөр, лайкты басыңыздар, колдоону көргөзүңүздөр. Мен дагы бир жолу айтып коеюн: «Өсөр өзүн сыйлайт» дейт. Мен, кудай буюрса, могуну президентке тиксем, андан кийин атама бирди тигем. Эки гана кишиге тигем ушундан, кудай буюрса, эки гана кишиге тигем. Анткени мунун жасалышы аябай оор. Жасаса, элдин баары эле эч жакта жасай бермек. Мындай туюк азырынча Кыргызстанда жок, мындай туюк бут кийим азырынча эч жерде жок. Мына, өзүңүздөр көрүңүздөр. Бул эми азыр бүткөндөн кийин укмуш чыгат, менин көз алдымда турат. Лайктан басыңыздар, бөлүшүңүздөр, колдоп отуруңуздар. Мен Тапи Тапи. Президентибизге айтып аттым эле го, тиги без шов, шову жок, тигиштери жок кылып чыгарабыз депчи. Мына азыр бул патлаты, могул бул овчина деп коет, койдун терисинен жасалат да. Бул аябай жумшак болот, подкладышный ушундай болот да. Анан ар бирин көргөзөйүн деп сиздерге көргөзүп атам. Акырындан келтирип чыктым. Муну кериш кыйын да, кериш кыйын, анткени буга отургузуш, цельный терини мынтип келип отургузуш кыйын да. Акырын, аккуратно иштеш керек. Эми буюрса, мунун үстүнө көрдүңүздөрбү, мондай туюк чыкты. Туюк, эч жеринде шов жок, бир жеринде шов жок. 5,5 саат кетти. Олтуман тура элекмин, азыр олтуман тура элекмин, ушунчалык ынтазарлык менен жасап атам. Мына анын астына кожа салдым, бул жерине ступенатор салдым. Эми кудайым буюрса, могунун баарын азыр тешем дагы, кожа менен кайып тигип чыгам, кожа менен кайып тигип чыгам. Замандаштар, монтип айтып атпадым беле, президенттин бут кийимин. Ушу балка, только ушундай балка, проводник тешкенге, анан клещи деп коет. Ушулар менен гана иштеп атам. Бул жерде эч кандай чоң станоктор жок, ручная работа. Караңыздарчы, эч жеринде шов жок, цельный чыкты, цельный обувь. Байкадыңыздарбы, цельный обувь. Мына негизи могу жерде шовтор болот го, жок. Могу жерлерде шовтор болот го, жок, цельный обувь. Эми могунун чекесин сонун кылып туруп өрөбүз. Азыр мен могу жерде кожа менен өрүп чыгам. Өрүп чыгам дебедимби? Мына моундай кылып туруп, сонун кылып өрүп атам. Көрдүңүздөрбү, кожаны кожа менен өрүп атам, бир жип жок, бир жип жок. Көрдүңүздөрбү? Президентибизге деп жасап атпадым беле. Үчүнчү бөлүгү бул, кудай буюрса. Эми сиздерге төртүнчү бөлүгүн да чыгарам. Мунун таманын кандай кылып жасайм, көрдүңүзбү? Мына могул кожанычы чоюп туруп тарткан сайын бул аябай сонун кармайт, бири биринчи кысып калат да. Кожа аябай сонун кысып калат, жиптен да жакшы кысат булчу. Мына монтип кожаны өрүп атам, көрдүңүздөрбү? Лайктан басып, лайкты басыңыздар, жакшы каалоо тилекти жазыңыздар. Кыргызстандын брендин чыгарабыз дүйнө жүзүнө, кыргыз брендин чыгаралы. Кыргызстандан ширеңке чыкпайт дейт го, давай чыгарабыз, чыгарабыз. Кудай буюрса, колдон келген нерселердин баарын чыгарабыз. Менин колуман бул келет, мен ушуну чыгарайын. Сиздин колуңуздан эмне келет? Сиз да бренд кылыңыз, Кыргызстанды көтөрөлү. Алтын баш аман кезде, өмүрдү кудайым берген кезде, ден соолукту берген кезде Кыргызстанды көтөрөлү, замандаштар. Биз көтөрбөсөк, ким көтөрөт? Ушунун баарын, ызыганын, баардык нерсесин кол менен сезип, замандаштар, жана президентке бут кийим жасап атам дебедим беле. Өзүңүздөр лайктан басып, айда сонун колдоп атасыздар. Ыраазычылык. Кудай буюрса, жана экинчи бөлүк 50 000 просмотр болду, замандаштар. Экинчи бөлүк 50 000 болду. Биринчи бөлүк 10 000ден ашты. Азыр эми үчүнчү бөлүк, могу төртүнчү бөлүк. Мен иштеп атканыма, замандаштар, саат 1ден 15 мүнөт өткөндө баштагам түштөчү. Биринчи бөлүк ошондо чыккан. Ошондон бери тына элекмин. Жана ужин кылып, бир 15 мүнөттөй тынып иштедим, чай ичтим, анан кайра эле баштадым. Жалпы могул азыр кылып аткан иш 9 сааттан ашык иш болду, 9 сааттан ашык иш болду. Ошонун эмгегин силерге көргөзүп коеюн дедим. Анан мына болсо мен президентке ушул Кыргызстандан өзүнөн чыккан кожадан өзүбүз, ушу кыргыз балдар ушундай дүйнөлүк деңгээлге чыгара тургандай бренд бут кийим жасайлы, ошону эң биринчиден тааныштыралы, сөз менен эмес, иш менен кылалы деп туруп, мына кудай буюрса, баштадык. Азыр могу чепрак деп коет, муну чепрак деп коет. Бул таманга чапталат жана кымбат бут кийимдердин таманында бар го. Мунун катуулугу аябай катуу, көрдүңүздөрбү? Аябай катуу. Бул ошо атайын таманга ылайыктуу да. Эми кудай буюрса, чарчаган жокмун, бирок аябай ушунчалык бүткүм келип иштедим, ушунчалык бүткүм келип иштедим. Анан эми азыр эс алайын, кудай буюрса, замандаштар. Эртең менен кудай буюрса, туруп алып кайра баштайм. Сиздер болсо лайк басып, колдоп, бөлүшүп, ушундай кылып туруңуздар. Анткени себеби ушу кыргыз өндүрүшүн баарыбыз биргеликте президентке жеткиребиз, баарыбыз биргеликте көрөбүз. Президент кандай кабыл алат экен? Кожасы да өзүбүздүн уйлардын терисинен, өндүрүш да өзүбүздөн, жасаган да өзүбүз. Бүгүнкү күндө ушундай бир. Сонун бир ой менен жасап атам. Замандаштар, бирге болуңуздар, лайкты басыңыздар, катталыңыздар. Бирге Кыргызстандын брендин бирге көтөрөбүз. Бул, кудай буюрса, сиздердин да сыймыгыңыздар болот, анткени кол эмгек дүйнө жүзүндө бааланат, дүйнө жүзүндө бааланат. Мен муну эч кандай бир машинкасы жок, бир чоң оборудованиясы жок, бүт баарын колго жасап атам, бүт баарын колго. Белгилеп коеюн, бир жеринде шов жок, көрдүңүздөрбү, цельный чыккан. Эми эртең, кудай буюрса, могунун чекесин өрүп, бүт бирге болобуз. Сиздер лайкты басып, катталып туруңуздар. Таң атканда, кудай буюрса, аткан таңда бирге кезигебиз. Мен сиздерге ыраазычылык билгизем. Мындан ары «Бир кадамдын артында миң кадам» деп, биринчи кадамды кылдык, артында сиздер барсыздар. Терең урматтап, Алмаз Өмүр. Президенттин бут кийимин айтып атпадык беле, мына чекесин болсо сонун кылып тарттык, асты чепрак кожа, чепрак кожа. Кудай буюрса, эртең менен келип алып эле 6да ишти баштагам. Азыр такаларын жасап атам, азыр такаларын жасап атам. Мына моундай чепрак кожадан болот, чепрак кожадан мындай аябай катуу. Булчу эртеден бери ушу 1,5 саат болду окшойт кескилеп атканыма. Азыр ушуну кылып туруп, анан тигил жака барып, азыр таштап көрөсүздөр. Мына жана тамандарды жасап келем дедим беле, тамандарды чаптадым. Бул болсо моундай чепрактан жасалат, чепрак деген кожа, калың. Стандарт такалар көрдүңүздөрбү, могу жери мындай болот да, могул жерге отуруш үчүнчү. «Президенттин бут кийимин жасап атасың, эмне болду?» деп уже чалып сурай баштады. Урматтуу замандаштар, чоң ыраазычылык, 400 миңден просмотр ашты, лайк 10 миңден лайк болду. Мен мындайды күткөн эмесмин дегендей болду да бул жагычы. Анан азыр болсо, кудай буюрса, мына президенттин сиздерге отчет берип коеюн. Ар бир чыгарылышты өзүнчө чыгарып атам. Бул чыгарылышка дагы лайктан басып, бөлүшүп, колдоп отуруңуздар. Өтө жакшы дем бердиңиздер мага. Кудай буюрса, мына такасын жасап атам. Такасы бүткөндөн кийин могул жерди өрөбүз, кесип алыпчы, аны да сиздерге көргөзөм. Азыр болсо отуруп алып, эртең 6дан бери келип алып, моундай кылып туруп, могу жер өлө аябай катуу кожа да, ошону мындай кылып, могу жерин моундай стандарт таканыкындай чуңкур кылыш керек да. Анан муну наждакка тартсаң, бул кожа жешилбейт, наждакка жешилбейт да, көп жешилбейт. Анан андан көрө монтип туруп, «Алмаз, эмне китайский бычак менен колдонуп атасың?» деп комментарий жазбаңыздар. Атайын сапожный деле бычагым бар, бирок бул мынтип ое албайт да, а бул гибкий болуп оюлат да. Мына ушундай, замандаштар, бөлүп туруңуздар, лайкты басып туруңуздар, бөлүшүңүздөр, катталыңыздар. Кудай буюрса, бул ийгиликти акырына чейин чогуу көрөбүз. Терең урматтап, Алмаз Өмүр. Замандаштар, эртең менен 6да баштагам. Президентибизге бут кийим жасап атабыз дедик беле, буюрса, жетинчи чыгарылыш болот. Эртең менен 6дан бери, азыр 12ден канча мүнөт өттү? 12ден 13 мүнөт өтүптүр. Такасын араң жасап бүттүм. Такасы бир, эки, үч, төрт катар кожа така болду, төрт катар чепрак кожа болду, көрдүңүздөрбү? Кудай буюрса, бүгүн кечке чейин полный бүтүргөнгө аракет кылам. Биз менен болуп туруңуздар, лайктан басып, колдоп туруңуздар. Жалпы элге рахмат. Мага дагы бир кубанычтуу нерсеси, Москвада мастер кыргыз балдар, байкелер бар экен. Алар чалышты, чалып, эми баа беришти. Мен аябай ыраазы болдум, кубандым, рас эле баштаптырмын депчи. Анан кудай буюрса, баарыңыздар колдоп атасыздар. Өтө көп лайктар басылып, өтө көп просмотрлар болуп атат. Кудай буюрса, мына эми муну баягыдай таштап атам, андан кийин полировкалары, майламай, андан могу кыры мындай кесип, өрмөйлөр бар. Кудай буюрса, биз менен болуп туруңуздар, лайктан басып туруңуздар. Кудай буюрса, бүгүн эртең президентке деп арнаган атайын Кыргызстандын өндүрүшү кожаларынан бери, могу жерде бүт кыргызстандыкы, тамандагы кыргызстандыкы, сырткы кожасы, овчина, үй ичиндеги кожасы, бүт баары кыргызстандыкы. Менин максатым Кыргызстандагы чыккан кожалардан ушундай кымбат бут кийимдерди жасаса болот дегенди президентке сөз менен эмес, иш менен көргөзөйүн деген ойдо ушул жерде иш алып барып атам. Колдоп туруңуздар, кудай буюрса, дагы чыгарылыштарды чыгарып турам, баардык чыгарылышты көрүп чыгыңыздар. Замандаштар, мына кечки түнкү саат 10 болду. Эртең менен 6да баштадым эле. Кудай буюрса, мен эми оң жагын бүтүрдүм, азыр такасын эле көргөзүп турайын. Өтө күчтүү чыкты, өтө күчтүү чыкты. Оңолордун оң эшиги ачылат дегендей. Бул жагы өтө күчтүү чыкты. Астын эле көргөзүп турайын. Эртең полировкасы калды. Эртең менен моундай деңгээлде болчу, эртең менен моундай деңгээлде болчу. Ошо 10 бутун жасап бүткүчө эртең мененки саат 6дан кечки түнкү 10го чейин болду. Замандаштар, мен сиздерге ыраазымын. Өтө жакшы колдоо көргөзүп атасыздар, жакшы комментарийлер жазып атасыздар, ийгиликтерди каалап атасыздар. Давайте, Алмаз деп ушунчалык дем берип атасыздар. Мага жоопкерчилик баягыдан да эки эсе күчөдү, эки эсе күчөдү. Замандаштар, кудайым буюрса, эртең кечке бүткөнгө аракет кылам. Бирге болуп туруңуздар. Азыр, кудай буюрса, сегиз, тогузунчу чыгарылыш болот. Баардык чыгарылышты көрүңүздөр. Мындан ары дагы чыгарылыштар болот. Президентке тапшырганыбыз жөнүндө, кудай буюрса, ойлоп турам, жолугабыз го депчи, кабыл алат го деп ойлоп атам жакшы тилекте. Кабыл алгандан бери бүт баарында бирге болобуз. Замандаштар, кудайым буюрса, аракетти кылабыз. Мына ушундай кылып туруп, чепрак деген кожо да аябай катуу болот да бул. Анан муну бир аз чоңураак кылып алып туруп, анан чекесинин баарын мындай кылып акырындан. Бул неменин, кожанын немеси, чепрактын бир жаман жери неме болбойт да, тиги таштайткенде берки, мисалы, металлдай же бир пластик материалдай болуп, мындай бат эле таштайтылып калбайт да. А ошон үчүн бычак менен жоонуп алыш керек. Президентибиздин бут кийимин, кудай буюрса, сол тарабын жасап атам, сол тарабын, астын чаптап, кудай буюрса. Баарыңыздар сурап атасыздар, эмне болду, шефтикин качан бүтөсүздөр, ажобуздуку качан бүтөт депчи. Мен дагы ушуну бүтөйүн деп аракет кылып атам. Кудай буюрса, анан бир аз ортодон өзүбүздүн иштерге да кирип кетип атам, бирок кайра отурдум. Кудай буюрса, бүтөбүз. Мына баарыңыздар каалоо тилегиңиздерди жазып, баардык жакшы нерселерди кылып атасыздар. Мен сиздерге ыраазымын, колдоп туруңуздар. Бүткөнүн дагы, ажобузга тапшырганын дагы, кудайым буюрса, колдоп, ажобуздун кийип турганын болсо көрөбүз го деп ойлоп турам, ушундай ойдомун. Лайкты басыңыздар, бөлүшүңүздөр, комментарий, жакшы сөздөр жазыңыздар. Мен болсо Кыргызстандын өндүрүшүн өнүктүрө берем, кудай буюрса. Бул болсо сегизинчи чыгарылыш. Буюрса, баардык чыгарылышты көрүп чыгыңыздар, баардыгы кызыктуу, алдыда боло тургандар дагы, арттагылар дагы. Замандаштар, мына моундай кылып туруп, акырын, аккуратный кылып туруп, кожадан ичке кылып, тилип алып, могул болсо, могул оплетка деп коет монучу. Анан ушуну көп киши мурун билчү эмеспиз. Анан мен болсо муну жанагы эже карындаштардын моундай материал неме, жиптер түйгөн немелер бар го, ошону кесип туруп, муну бияка сайып туруп, анан зубочистка неме да, катуу катуу материал болот эмеспи, ошону сайып койдум да. Анан ошо менен баягы кожанын өзү мылжыңдай берет да. Анан ошо менен акырын, кудайым буюрса, ажобуздун, президенттин туфлисин ювелирный работа кылып, моундай кылып, акырын кожа менен мындай кылып туруп өрүп, кырын өрүп атам, кырын өрүп атам. Кудайым буюрса, кудайым буюрса, бүгүн бүтөм, бүгүн бүтөм. Анан эртең, кудайым буюрса, тапшырганга аракет кылабыз, кудай буюрса, кудай буюрса. Анан замандаштар, бир нерсени айтып коеюнчу. Чын эле мага чалуулар, WhatsAppка заказ беребиз дегендер аябай көп болуп атат. Тигил жакта WhatsAppта 300, 400 болуп кетти. Биз жооп бере албай атабыз, чалууларды улам ала албай атабыз, анткени бир эки эле киши иштейбиз, бир эки эле киши иштейбиз да. Анан ошол себептен жооп бере албай атабыз. Сиздер эч кызалак болбоңуздар. Кудайым буюрса, ажобуздун бут кийимин бүтүрүп, жакшынакай кылып туруп тапшырып алалы, сөзсүз жооп беребиз. Личканын баарына жооп беребиз, WhatsAppка келгендердин баарына жооп беребиз, чалуулардын баарына кайра чалып жооп беребиз, кудайым буюрсачы. Анткени себеби кээ бирөө каалоо тилегин айтып атышат, чалып алышып, кээ бирөө заказ берейин деп атат. Анын баары бизге керектүү жана жагымдуу нерселер да, жагымдуу нерселер. Ошол себептен, замандаштар, бир эки күн күтүп бересиздер, бир эки күн күтүп бересиздер. Биз тапшырып алгандан кийин баарына жооп берип, иштин угу менен ишти жүргүзөбүз. Ал эми баарыңыздарга ийгилик каалайм. Кудайым буюрса, бүгүн президентибиздин бут кийимин бүтүрөм. Анан бүткөндөн кийин дагы кеч бир сиздер менен сөзсүз кабарлашам. Өтө жакшы колдоо болуп атат. Мен ыраазымын. Элден ушунча миллион просмотрлар болду, кээ бир видеолорум миллион просмотрлар болду. Мен ыраазымын элиме, мен сиздерге ыраазымын. Мен ушу кол эмгегимди баалап, лайкты басып, бөлүшүп, жакшы сөздөрүңүздөрдү жазып аткансыздарга мен ыраазымын, мен ыраазымын. Бул азыр тогузунчу чыгарылыш болот, 10-чу чыгарылыш болот. 10-чу чыгарылышта буюрса бүтүрүп, эртеңкиге кандай тапшырабыз, ошол боюнча талкуу кылабыз. Чыдамсыздыктар менен күтүп атканыңыздарды көрүп турам. Кээ бирөөңүздөр айтып атасыздар, Алмаз, сериал көргөндөй эле болуп атат депчи. Ооба, ошондой эле болуп атат. Буюрса, мына аз калды, аз калды. Баштаганыбызга бүгүн үчүнчү күн болду. Бүтөбүз, бирге болобуз. Баарыңыздарга рахмат. Замандаштар, буюрса бүтөйүн деп калдым. Шлифовать этчү иштери калды. Анан бул кожа болгондон кийин шлифовать эткендечи, жанагы темирлердей же жыгачтардай эле желе бербейт да. Кожа мындай чепрак кожа, эми катуу, бирок мындай наждакка желбейт да. Анан аябай жакшы наждактаганда могулар жалтырайт да. Буюрса, полировка иштери калды. Андан кийин стелкасын жасап туруп, анан буюрса бүткөндө дагы сиздерге көргөзөм. Бүтөйүн деп аракетти кылып атам. Сиздер да күтүп атасыздар, билип атам. Келип кеткендер дагы: «Эй, бүттүңбү, шефтикин бүттүңбү, шефтикин бүттүңбү?» — деп атышат баары элечи. Анан жок десем, карап туруп, анан жасап атканымды көрүп алып, анан кетип атышат депчи. Анан монун баарын шлифовать этпесек, жалтырабай калат да. Монун баары кат кат, бүт кожа, бүт кожа. Монун баары така така цельный кожа. Бир жети, беш катар болду окшойт. Бир, эки, үч, төрт, беш, беш катар болду окшойт. Мына ушундай, замандаштар. Буюрса, бүгүн кечке бүтүп, эртең, кудайым буюрса, бүттүк деп ажобузга айтабыз, жар салабыз деп турам. Кудай буюрса, иштеп атам. Ийгилик баарыңыздарга! Барбаңыздар, лайкты басып, комментарийди жазып туруңуздар, колдоп туруңуздар. Бирок чын эле сиздер колдоп, комментарий жазып, лайк басканда мындай огош беттер баягы биринчи күндөрдөн да жоопкерчилик күчөдү, аябай күчөдү. Кудайым буюрса, баарыбыздын атыбыздан президентибизге кыргыз өндүрүшүнөн сонун белек кылабыз. Мен да чыдамсыздык менен бүтөйүн деп атам. Давайте, бөлүшүңүздөр. Эртеге интернетти жаралы. Өңгү элдер мындай президент үчүн монтип наждактап болсо да бут кийим жасашат экен, кыргыз эли өзүнүн эл башчысын сыйлайт экен деген деңгээлге чейин соц тармактардан таратышыбыз керек. Ошол эле азыр жашообуз. Давайте, өсөр өзүн сыйлайт дейт. Мына ушундай ювелирный работа болуп атат, замандаштар. Алмаз, качан бүтөсүң, качан бүтөсүң? Шефтикин, ажобуздукун качан бүтөсүң, Алмаз? Аябай күтүп атабыз, сериал күткөндөй эле күтүп атабыз деп атасыздар. Азыр түнкү саат канча болду? 1:30. Түнкү саат 1:30 болуп тур, замандаштар. Май, 1-июнь болду э. Президентибиздин, ажобуздун бут кийимин, кудай буюрса, Кыргызстандан чыгарылган, кыргыз өндүрүшүнөн жасалган терилерден ала тургай могул стелкасы дагы батегинде бүт баарын ручной кылып жасап чыктык. Кудай буюрса, бүттү, замандаштар. Мен бүгүн биринчиден эң кичинекей балдардын байрамы менен куттуктайм. Аман болушсун, биздин келечек. Биз да бир убакта кичинекей Кыргызстандын келечеги болчубуз. Бүгүн, кудайым буюрса, монтип ажобуз түндүк менен түштүктүн, Кыргызстанда түндүк, түштүк деген бар, ошонун эки ягын бирдей кармап, калыстыгын кылып, элдин баарын бирдей көрүп, ушинтип кызматын кылып келатат, кудайым буюрса. Анан ушул ажобузга Кыргызстандан өндүрүлгөн, колдон келе тургандай кылып туруп, ушундай бир бут кийимдерди жасадык. Чекесин эле көргөзөйүн, чекесин эле көргөзөйүн. Анткени мунун баарын, кудайым буюрса, ажобуз менен бирге, эл менен бирге, кудай буюрса, чогуу көрөлү. Урматтуу, чекесин эле көргөзөйүн, мына. Кырлардын тигилгендери общий көргөзбөй эле коеюн. Могунун баарын колго өрүп чыктым, колго өрүп чыктым. Бул цельный чыкканы, таманы дагы, бул жерде бүт баары кожа. Анан ал тургай монтип туруп, баягы кыргыздын өзүнүн куржуну бар эмес беле, куржунду дагы кыргыз эли эки ягын тең салмакта сактап көтөрүп жүрүшөт да. Атка аткаса дагы, ийинге салса дагы ушундай кылып жүрөт. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизге деп бир жакшы каалоо ой менен, тилек менен ушул өзүмдүн өнөрүмдү да көргөзөйүн. Кыргызстандан ушундай бир жакшы нерселерди чыгарсак болот. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзүнө ушул колдон өндүрүлгөн товарларды кыргыздын да брендин кылсамбы деген ой тилек менен эң биринчи ушул сизге жазадым. Ушул бренд кылсам, биринчи ушу биздин ажобуз кийсин, кемчилиги болсо жашырып, артыкчылыгы болсо мактап, мотивациядан берип, бир жакшы сөзүңүздү айтып, мен эмес, ушу 3-4 күндөн бери, баштагандан бери 100 миңдеген адамдар күтүп атат. Ошонун баарына бир демден берип, мотивациядан берип, келечекте ушул эң ушул өнөрлүү өлбөйт дегендей, Кыргызстан ушинтип мен, урматтуу Садыр Нуркожоевич, мына могул бир балка, могу плоскогубцу, анан мына моундай эле бычак менен ушу сизге деген обувьту ушуну менен эле жасадым. Мен эч кандай чоң чоң инструменттерди, станокторду колдонгон жокмун, таптаза кол эмгек менен кылдым. Мен эмне үчүн анчалык 3-4 күндөн бери ушунун баарын жасадым? Анткени себеби биз Кыргызстандан да жоктон бар кылсак болот. Бүт эле чоң чоң станок менен чечиле бербейт, бүт эле акча менен чечиле бербейт. Ушунун баарын эң биринчи аракет кылалы деп туруп, ушул жаштарга да мотивация болсун, бир нерсени өндүрөлү, алып сатуудан эч кандай кыргыз эли көтөрүлбөйбүз деп, ушул эле колумда бар нерсе менен сизге Кыргызстандан, кыргыздын уйларынын, Кыргызстандын заводунан өндүрүлгөн териден сизге деп бут кийим жасадым. Ушуну кабыл алып коюңуз. Эл болсо бүткөндөн кийин көргөз деди эле, бирок мен ушу элге да сюрприз болсун, сизге да сюрприз болсун деп туруп, азыр бүткөндөн кийин көргөзгөн жокмун. Өзүңүз кийип көргөзүп бересиз. Кыргызстандын Алмаз Өмүр Булгар бренд буюмдарын тушоосун кесип бересиз деп сизге белегимди жасап бүттүм. Толкунданып эмнени айтаарымды билбей калдым. Нар жагын барбаңыз, кыргыз элинин, кыргыз элинде түндүк, түштүк деген бар. Ошол түндүк, түштүк элинин тең ортосунда калыстыкта туруп, эл башчысы болуп, аман эсен жүрө бериңиз. Биздин белегибизди, кудай буюрса, кабыл алып коюңуз. Сизди терең урматтап, Алмаз Өмүр. Ассаламу алейкум, замандаштар! Ушул жерге отуруп алып туруп, президентибизге деп жасадык эле, баарыбыз жакшы тилек кылдык эле. Сиздер ушунчалык колдоо кылып, лайк басып, комментарий жазып, миллиондогон просмотрлорду кылдыңыздар эле. Мен сиздерге ыраазымын, замандаштар. Бүгүн президентибиз кабыл алам деп, сиздерге муну көргөзгөн эмесмин. Моундай атайын кожадан сандыкчасын жасап, портфелдей кылып салып алып, кудайым буюрса, президентибизге жолугушууга чыктым. Жакшы каалоо тилегиңиздерди жазып, батаңыздарды берип туруңуздар. Кудайым буюрса, чыккандан кийин жаңылыктар менен сиздер менен бөлүшөм. Сиздерди терең урматтап, Алмаз Өмүр. Ассаламу алейкум, замандаштар! Ажабыздын бут кийимин көргөзөйүн. Ажабызга барып келдим, аябай сонун кабыл алды, аябай сонун. Атаң оозу курайын, эмне соц желилердин баарын неме кылып атасың, көтөрүп атасың деп, ушундай бир жылуу мамиле менен, мындай өтө жөнөкөй, мындай ушундай, мен карапайыммын да, ушундай карапайымды ажо күтүп алат деп ойлогон эмесмин, айлаган эмесмин. Мына бут кийимди кийип көрдү. Могул боону мен чечкен жокмун, атайын өзү байлады. Могул боону президенттин өзүнүн колу тийди, өзү байлап кийип көрдү. Мына президентке деп тигилген бут кийим ушул болчу. Мына, замандаштар, бүт баары кожа, Кыргызстандын өндүрүшү, кожасы. Могул тигиштери жакты, ушулар сонун болуптур деди. Анан кемчиликтерин да айтты. Аябай көсөм киши экен, аябай көсөм киши экен. Кемчиликтерин да айтып, «Алмаз, кудай буюрса, бренд кыл, мен муну Кыргызстандын ичинде кийип жүрөйүн, эми сырткы өлкөгө дагы, чоң чоң жолугушууларга кийгендей дагы Давирди жаза», — деди. «Аны мындан жакшы жаза», — деди. «Макул», — дедим. Мында кемчиликтери бар деп мен дагы моюндадым, кемчилиги бар деп. Жакшы, эми өтө күчтүү мотивация болду мага, өтө күчтүү мотивация болду. Анан баарыбызга кызыгы, ал жок, кур кол койгон жок. Бренд болсун деп, жакшы ой тилегин айтып, кур кол кетпе деп, эмгекти 10 000 долларга баалады. Мен кубанып турам. Эмгек кылса, артынан ушундай чоң үзүр келет экен. Мен кубанып турам, ажого ыраазычылык билгизем. Ушунчалык карапайымдан бери сөзүн угуп, үнүн угуп, кабыл алып, эмгегин баалаган. Мен жакшы ниет коюп баштагам, бирок максатына жетти, күтүп алганы андан да жакшы кабыл алды. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, өзүмдүн атыман, ушунча мени колдоп турган элдин атынан сизге ыраазычылык билгизем. Мен дагы чоң жоопкерчилик алдым. Кудайым буюрса, ушу Кыргызстандын булгары бут кийимин, булгардан жасалган буюмдарды дүйнөлүк брендке кол эмгек кылып чыгарганга аракетимди кылам. Ал эми кудайым буюрса, сиз эмгекти баалап бергениңизге мен мына могул балка, ушул кайчы, анан китайский бычак, ушулар менен аракет кылып, ушул бут кийимди 3-4 күн жасадым эле. Эми буюрса, бул акчага машинкага келатып эле заказ берип койдум. Мени убагында акчам жок кезде Жумабек деген бала мага машинка берди эле. Ал балага чалдым: «Баягы машинкаңдын акчасын берейин, анан калганына машинка алып келип бер», — десем, «Макул», — деди. Замандаштар, мен ыраазымын баарыңыздарга. Мени күндүр түндүр ушинтип колдоп аттыңыздар. Дагы чыгарылыштарды, ичимди кандай дагы алдыга жылдырам, анын баарын чыгарып турам. Ал эми ушул күндө менин береселерим бар. Сиздер болсо акчаны көрүп алып, мага бергиле дебеңиздер. Мен буга чейин кандай ай сайын берип келатсам, ошондой эле берем. Бул акчаны, кудай буюрса, машинка, инструмент алганга салам. Анан оборудованияны көбөйтүп алсам, сиздердинге бере турган тыйынымды бат эле берип кутулам. Бири бирибизди туура түшүнбөн кабыл алалы. Баарыңыздарга ийгилик жана урматтуу эл башчысы Садыр Нуркожоевич, сизге үй бүлөм атынан, иштешкен командам атынан, ата энем, эл журтумдун атынан ыраазычылык билгизем. Кудайым буюрса, кийинки чыгарылыштарда чыгат, бирге алдыга жылабыз.